Алла Тааладан сурайлы: Я Алла, менин жүрөгүмдү ибадатка ач, менин жүрөгүмдү ибадатка кой, ибадатка менин жүрөгүм тартылсын. Азыр биздин жүрөгүбүз дүнүйөгө тартылат, биздин жүрөгүбүз болсо күнөөгө тартылат. Анткени күнөөгө шайтан кооз кылып көрсөтүп, бизди ушундай кылып койду, туугандар. Ошон үчүн шайтандан паана тилейли. Я Алла, шайтандын ар кандай кылык жол кылыктарынан мени сакта депчи. Мына Меккеде кээде адам бекапар болуп, туура эмес сөз сүйлөй берет, кээде бекапар болуп, туура эмес иш кыла берет, Кудай сактасын. Өтө этияттап жүрөйлү, тилибизди этияттайлы, көзүбүздү этияттайлы, пейилибизди жана башкаларыбызды, кыял жоруктарыбызды этияттайлы. Бирөөнү капа кылып албайлы, бирөөнүн жүрөгүн оорутуп албайлы. Баардыгы Алланын коноктору, карасы болобу, агы болобу, кичинеси болобу, чоңу болобу, бизге жагабы, жакпайбы, Алланын коноктору, мейлиби. Ошон үчүн Алланын конокторун сыйласак, жараткан Алла Таала бизге сый көрсөтөт, Алла бизди сыйлайт, туугандар. Шайтан болсо акырын акырын бирибиздин айыбыбызды көрсөтө баштайт, бирибиздин кемчиликтерибизди көрсөтө баштайт. Мынаны карасаң, сүйлөгөнү жакпайт, тамак ичкени жакпайт, отурганы жакпайт депчи. Бул баардыгы шайтандын бизди, сизди алаксытып, арамга, күнөөгө тыгып аткандын азгырыгы. Ошон үчүн Аллахымдан дайыма паана тилейли: Я Аллах, шайтандын азгырыгынан мени сактай көр, шайтандын ушу жамандыгга чакыргандан мени сактай көр деп, Алла Тааладан дайыма паана тилеп турайлы. Мына, Кудайга шүгүр, альхамдулилля, сабырдын түбү сары алтын дейт, туугандар. Шүгүрчүгө Алла Таалам сообун дагы, неаматты көбөйтүп дагы берем дейт. Ошон үчүн намаздарды куп, жүрөгүбүздү салып берип, дитибизди коюп окуйлу, зикирлерди аябай Алланы эстеп кылайлы. Бол, биз күнөөкөрбүз, Алладан кечирим сурап турайлы, аракет кылайлы күнөөдөн сактанганга күчүбүздүн жетишинче жана ибадаттарды толук кылганга аракет кылайлы.